Ассалам алейкум, кыргыз элим! Бүткүл кыргыз элинен мен кечирим сурайм. Интернет, Тик Ток тармагында мен өтө туура эмес нерселерди кылганым үчүн. Москвада, Москва шаарында мен байкелерим менен жолуктум. Осознаюсь, кылган нерселерим өтө неправильный, жада калса бул элге жакпаган өтө бир неправильный иштерди көп кылып алыптырмын, туугандар. Ошого байланыштуу мен бүткүл кыргыз элинен кечирим сурайм, бир туугандар. Бул нерселер башка кайталанбайт. Кудай насип кылса, спорт жагынан ушундай бир жакшы жактарынан насип кылса таанылабыз деген ойлорубуз бар. Москвадагы байкелер, баарыңыздарга чоң рахмат. Ушундай мени жакшы жолго тартып, жакшы жолго буруп койгонуңуздарга. Менин кылган иштерим толук түрдө бул неправильно, осознаюсь, туугандар. Ошого байланыштуу мен бүткүл кыргыз элинен, жалпы эле ушул байкелерден, инилерден кечирим сурайм. Ал Кудай үчүн мени кечирип коюңуздар. Мындай нерсени башка кайталабайбыз, бир туугандар. Баарыңыздарга ассалам алейкум. Насип кылса, жакшы жагынан таанышка аракет кылабыз.